Биринчи соц тармактардан көрүп, ушул ИФК кооперативи уюшулуптур, анан ошол аркылуу үй алса болот, машина алса болот деген жаңылыкты угуп, анан биринчи, албетте, баягы күмөн санадык, ишенбестик болду. Анткени азыр көп эле ушундай кооперативдер ачылып, анан ар кандай ызы чуулар да болуп кетти. Анан ошол себептен биринчи ишенбестик пайда болду, албетте. Анан эми жаңы ачылып атыптыр, барып көрөлүк деп, анан кийин ушул офиске келип, бир сыйра информация алдык. Информация алып, анан кийин кичине мындай бир бизде ишенич пайда болду. Анан ошо өзүмдүн бир тууган иним ошо үй ала албай жүрдү эле, баягы каражаты жетишпей, үй ала албай, квартиралап жүрдү эле. Анан ошол иниме үй алып берсекпи деген ой болуп, анан ушул жерге келип, баягы первоначальный взносторун төгүп, бул жердин условияларын угуп, ишенич пайда болуп, анан кийин ошол первоначальный взносту төлөдүк. Анан мына 5 ай өткөндөн кийин очередибиз жетип, анан буюрса, ошол үч бөлмөлүү квартирага ээ болду. Ошол иним үйгө ээ болуп алып, ошол бул ушул кооперативдин жардамы менен булар акчасын төлөп беришти. Анан ошентип иним үйлүү болуп отурат. Абдан кубанычта болуп атабыз. Көрсө, ишенсе болот экен. Анан ошол өзүбүздүн эмоция менен бөлүшүп кетелик дедик. Баардык эле баягы кооперативдердин иши окшош эмес экен, ишенсе да болот экен. Ошол абдан кубанычта болуп атабыз. Иним ошо балдары менен, келинчеги менен аябай сүйүнүчтүү болуп, үч бөлмөлүү батирге ээ болду. Ошол рахмат, ошол кооперативге рахмат баардыгыңыздарга, ишенсе болот экен. Ошол эмоция менен бөлүшүп кетейин дедим. Рахмат. Чоң рахмат.